Басқаныңды білсең, басқаныңа жақшы. Ейіңді білсең, іздегеніңе оң болады. Анысығандай тарықты барақтап көрсек, жаңы беттерді ашылады. Сіздерменен кеп келгенде көрсетісті, саламатсыздар ба. Әлеме бүгінгі біздің көрсетістің қонағы Сариев Темир Аргенбаевич, қоғамдық мемлекеттік ішмер, жана Ақшымқар партиясының лидері. Саламатсыз ба? Саламатшылық. Еме, біз мына кеп келгенде көрсетісінде тұрамыз. Сізде мына кеп біз сөзімізді ұшыл басқаныңа жақшы деп, біз тарықтан кеп бастап қалдық та, анан сіз ұшыл эфирден, елдің өзіне ұшыл бала кезден көрінгенсізді. Мысалы, ұшыл атаның тағдыры. Атадан қалған тұяқ. Атадан қалған тұяқ киносынан көрінгенсізді. Мына ошондо ұшыл бала кезден бастап эфирге чығып баштағансыздар. Мен сізге бір сұрау бергім келеді да, ұшыл атаңыз Аргенбай Ақсақал жөнінде қайсы сөзді, қайсы көпшілік үшін қандай қайсы уақыттарда естіп қаласыз атаңызды? Атам өлгенде бір Абдылда деген ағамыз төрт сабыр жазды іле. Ағындың күші башта екен, атаның орда асқа екен. 60 асый бассаң да атасыз дүйіне башқа екен депші. Шын іле атаң тұрғанда артыңда асқа тұрады, тоғы тұрғандай көресің. Қандайдыр өзіңді еркін сезіп, бір тосып тұрған, бір шамалдан, бороондон, ызғардан тосып тұрған адамдай қатар көресің да. Мен ұшуға байланышты бір нәрсе айтып кетейін. 2006 жылы оппозиция болып тұрғанда митингтер болып, ноябрь митингтер, аябай қату митингтер болды. Ошоның астында мен айлық барып қалдым. Атам ата үшін біз емі 2 ноябрьда митингке шыққан жатамыз. Мұны кейін мен кітебіме де жаздым да, «Шах қырғызға демократия» деген кітепте ошо жазылған. Бел байлап шығып атабыз бір топ, жоон топ саясатчыларменен. Мен қандай болып кетер ешкім білбейді. Аяғына чейін турабыз деп атабыз. Егер үйде ылдый болып кетсе, мені тура түшүнгүлө анан балдарды өзүңүз карайсыз депчи. Анан ошондо атам айтты эле, балам, сенин башыңа бир тал таш түшсө, мен барып сени коргоймун. Анткени ошол убакта Бакиев дагы бир сөз айтып алган да, сөзүнөн жаңылыпчы. Ким ак үйдүн дарбазасын кармаса мен атам депчи. Анан кийин мен Бакиевке ошону жолукканда айтсам, ручкасын таштап, койчу, койчу Темир, атаңды билем, антип айтпачы дегенде. Атанын орду ушу аска да. Мен атаны көп эстейм. Аябай көп эстейм. Айылга барганда жума сайын барып турам. Бош күнүм болсо эле барам. Барып ошол жатып, үйгө атамдын үйүнө жатып, анан эрте менен эрте туруп алып тоого чыгып баскандай эстейм. Мен дайыма барганда мен шаарда окуп калдым да, анан өзгөчө мына бизнеске кирип 91 жылдары иштеп калганда чарчап суббота күнү айылга барчумун. Барып алганан келде тоого чыгып кетчүмүн. Ал келгенде а балам келдиңби деп отуруп калат. Ошо мен барып 1-2 саат аябай басып тердеп, анан келип жуунуп, анан жанына отурсам, эми басып келдим, эми келем, сөз баштайбыз деп калды. Ушул атамдын сөзүн сагынам мен, чынын айтканда. Атанын жытын сагынам. Менин тыныч Конушбаев деген абдан жакшы балалык кездеги досум бар. Ал атасынан эрте айрылды, мен энемен эрте айрылып калдым. Анан ал айылга барып экөөбүз чогуу калып калсак, атамды кучактап эле жыттай берчи. Анан айтчу, ай Темир, атанын жыты кандай депчи. А мен энеден эрте айрылып калып, мен айтчумун, энени да жыты, андан да катуу чыгат, аялды катуу чыгат депчи. Ушул сөзүн сагынам, жытын сагынам. Атамдын отурушун сагынам. Ал ушул отуруп өзү мүнөз жанынан токтоо болчу, аябайчы. Анан адамдар көп келчи үйгө, убагында болуш болуп, сел советтин төрагасы болуш деп, айылдагы чыр чатактын баарын басып, анан куда сөөккө барганда баары эчитип барчу ошо атамды айылдагылар. Анан эрди катын урушуп кетсе дагы даттан ошо атама келишчи. Атам ошо колун минтип кармап отуруп, угуп угуп отуруп, баарын тем чыдап угуп, эч сөзүн бөлчү эмес. Анан аягында өзүнүн акылын айтып, кал сөзүн айтчу да. Атамды ошол
айындағылар көзінше келіндер болуша кедеп тергечиде да. Сенсебет акедеп тергечи, улулактары болуша кедеп тергечи да. Атам санжыран жакшы билчи. Куранды да жакшы билип, молдолор менен да талашып бир топ ушу шарият жөнүндө дагы айтып кетчи да. Ушул эми атанын кылган иши, иштей турган сөздөрү көп эле. Сабак кыла турган жерлери да бар. Сиздин жанагы сөзүңүз жакшы да. Ата болуп туруп атанын сөзүн эстейм деген сөзүңүз. Мына бүгүнкү күндө чоң ата деле болдуңуз сөзүңүз. Анан бирок журналисттердин бул саясий ишмерге, мамлекеттик ишмерге дайым эле журналисттер мындай суроосу боло бербейт. Албетте, саясат кирип кетет. Албетте, анын аркасында сөздөр да кирип кетет да. Эми биз ошондой сөздөргө өтүүгө мажбурбуз. Бирок кандай болгон күндө дагы атадан сөздү баштап алдык да. Эми менин бир суроом да, мынакей ушул сиз жетекчи болуп иштегенсиз, өкмөт башчысы болгонсуз, депутат болгонсуз. Бүгүнкү күндө ушулар көбүнчөсү эле жетекчи кандай болуш керек деген суроонун үстүндө карап көрсөк эле, ошол эле жетекчи кандай болуш керек мана сыйпоосунда кенен берилген. Саясат. Хандын аялы кандай болуш керек, канекей. Улут маселеси кандай болуш керек, Алмамбет. Эми ошондой эле экинчи манасыбыз, мынакей биз айтып жүрөбүз, Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Айтматовдун ушул Фудзиямада кадыр түн деген чыгармасы бар да. Эми ал чыгармада дагы ошол кичинекей эле адам баласы качан адам болот деп дайыма айтып турат да ошондо. Эми ушунда дагы жакшы жазганда, мен ушул Фудзиямада кадыр түндү окуп атып, мен убактылуу бийлик эсиме келди да. Чындыгында эле убактылуу бийлик революция кылды. Ошондой эле Фудзиямага чыгышты. Бул эмне? Бийлик төбөгө чыкты, бийликте болду. Бирок кандайдыр бир башына болгондо ыдырап кетишти. Ошондой эле жакшы айткан бирөөсүн сабап жаткыса койду. Бирок аны канчалык сабаганда деле ал бийиктикте калды. Ошол тоонун бийигинде калды. Эми муну мен Текебаев деп ойлошум мүмкүн да, канчалык тепкилесе дагы. Анан убактылуу бийлик деп ойлойм да. Сиз ушул эмеде эмне үчүн убактылуу бийлик мындай ыдырап кетти? Буга ким себепчи болду? 2010 жылдагы табиятынын өзү себеп болду да. Анткени биз ар түрдүү көз карашта жүргөн, ар түрдүү ою бар. Саясат боюнча багыттары, түшүнүктөрү ар башка адамдар бир гана негизги идея негизинде чогулганбыз. Ушул үй бүлөлүк башкаруу системасын ыргытуу, жоготуу боюнча. Анткени билесиздер, ушул Бакиев башында жакшы баштап келип, ошол 2008 жылдан баштап үй бүлөлүк башкаруу системасына өтүп кетип, Максим Бакиев башкарып калган да. Анан анын кесепетин баары көрө баштады и 2010 жылы ошол убактагы бийлик, Бакиев башкарып турган бийлик келишме демократиясына өтөбүз деп конституцияны өзгөртүү киргизип, демократиялык принциптерден өтүп келишме демократия өтөбүз. Келишме демократиясы деген эмне? 7 кишиден турган кеңеш түзүлөт. Ага өзү кирет, спикер кирет, парламент кирет, анан өзү тандаган калган 4 киши кирет дагы. Ошолор президент ким болорун чечет деп калганда, бул абдан коркунучтуу багыт болчу биз. Ошол үй бүлөлүк падышалык бийликти бекитүү, атадан балага берүү бийлигин бекитүү аракети болгон. Муну тарых далилдеп турат. Ошондо ынтымак курултайын кылып, ошол жерде бир топтор бар, ошону колдоп чыгышкан. Ушундай конституция өзгөртүүсү киргизсеңиз биз туура табабыз депчи. А биз каршы чыкканбыз. Мына ушул бириктирген да. Бирок бир нерсенин үстүлөшү болгонбуз. Такташып алдын ала эгерде ошол бийликти биз уратсак убактылуу бийлик келет. Анан конституциялык реформа өткөзөбүз. Ошонун негизинде баарыбыз тең шайлоого атаандаштыктын негизинде барып утуп чыгабыз деп. Биз ошол эки нерсени аткардык. Биринчиси бийликти, үй бүлөлүк бийликти кулаттык. Экинчиси келгенден кийин убактылуу өкмөт түзүп, убактылуу өкмөттүн башына кийин президенттикке ат салыша албай турган адамды ушундай сүйлөшкөнбүз. Ал кийин өзүнүн кандидатурасын койбош керек болчу. Анан конституциялык реформаны өткөзүп, ошол июнь айында конституцияны кабыл алып, анан шайлоого бардык. Шайлоого барганда баарыбыз тең ээлеп турган бийлигибизден кеттик. Текебаев да кетти,
Мен да кеттим, Атамбаев да кеттим, негизги бара тургандар. Ал эми Отунбаева, Каптагаев, Дүйшев, Бекназаровдор алар шайлоого барган жок, алар калып калышты. Мына ушул себеп болду. Биз алдыга койгон эки максатты аткардык, андан кийин көз караштар, саясий багыттар ишке ар түрдүү болчу. Эми ушундай ушул футжаймада дагы бир жарым саат отурган эжекеси да бар. Чыңгыз Айтматовду. Ошол эле мындай төп келгендей да. Анан мен ушуну суроо берип атканым себеп Атамбаевди президенттикке коюп, Атамбаевди президентке сүрүп, ушундан убактылуу бийлик жаңылышкан жокпу? Бүгүнкү жыйынтыктын негизинде. Эми ал убакта саясий талаача ушундай болуп калды да. Мен өтпөй калдым биздин партия. Текебаевдин партиясы эттеп анан учуна илинип калды. 15 депутаты менен эң акыркы орунду алып калды ошол кирген 5 партиянын ичинде. Атамбаев болсо экинчи орунду алып калды. Анан ал убакта Роза Исаковна ошо көбүрөөк Атамбаевди колдоп турган. Анткени ошонун партиясынан депутат болуп, кийин дагы сүйлөшүүлөр жүргөндө ошол жакты жакталып калды да. Ошонун негизинде Атамбаев премьер болуп шайланды. Анан премьер болуп шайлангандан кийин шайлоо жарыялаган астында анын кубаттуулугу күч болду. Сырткы байланыштары күчтүү болду. Мамлекетте биз мындай узак мөөнөттүк танапис албай тез башкарып алып кетип алдыда турган чоң маселелерди чечиш керек болду. Ошонун ичинде биз өзүбүздү өзүбүз далилдеп беришибиз керек болчу. Орто Азияда парламенттик демократия элементтери орнотсо болот. Толук орното алган жокпуз, бирок элементтер орнотсо болот деп. Анан кийин бийлик алмашкандан кийин кыска мөөнөттүн ичинде легитимдүү бийлик бутактарынын баардыгы шайлоонун негизинде түзүлөт деп. Анткени ошол убактылуу өкмөттөн кийин конституцияны кабыл алгандан кийин парламент түзүлдү, парламент өкмөттү түздү. Андан кийин президент шайланып, президенттик шайлоо жарыяланып, президент шайланды. Ошон менен биз жанагындай кыска өткөөл мезгилди бекиттик да. Ошол убакта Атамбаевдин кандидатурасы топ келип калды и аны колдогонго баары мажбур болуп калды. Өзүңүздүн оюңуз болсо негизи жаңылыштуу болуп турбу негизи? Оюңуз боюнча. Тарых өткөндөн кийин сын айткандар көп болот. Бирок ошол учурга келиш керек да. Ошол учурда жаңылыштык болгон эмес. Эми мен дагы бир нерсени айтып кетейин. Мынакей сиз ушул өкмөт башчы болуп турганда элде митинг болуп, ошол көпчүлүк учурда эле митингтердин башында жүрдүңүз. Мына ошол өкмөт башчы болуп турганда Аксы районуна бардыңыз да. Мына ошол Аксы районунда бүгүнкү күндө деле ушул сиз жөнүндө жакшы сөз чыгып калса эле жаман сөздү аралаштырып деген бир нерселер чыгып атпайбы бүгүнкү күндө деле. Анан мен ушуну суроо бергим келип атат да, ошол Аксы районуна барганда ушул Уңгары тоону кошуна мамлекетке өтүп кетиптир деген сөздөр чыгып, анын протоколун өкмөт башчы алып келди деп сынатыңызды айтканда ушул кандай болду эле? Бул туура эмес маалымат болгон, мен аны билем. Мен бул боюнча ошо Аксынын өкүлдөрү келген, мага кабинеттен келип, мен картаны жайып алып, ошо болгон кагаздын баарын көргөзгөм. 2015-жылы ноябрь айында Кыргыз Телеком бизге кат жазат. Атайын мынау Казакстанда, ал Казакстан территориясында турган телевышкалар эле ушуну алмаштырыш керек. Анан экинчи ошол Уңгар тоонун үстүндө телевышка турат. Ал талаш жер, ошол убакка чейин чек ара бекитиле элек. Өзбектер биздики деп талашат, биз документтерде биздики деп турабыз, бирок азыр биздин территорияда алар билесиңер 2-3 жыл десант кылып аны басып да алышкан. Анылар айтып калышты, ошол жерде телетрансляция турат, бизге кошумча дагы акча бөлүп бергиле экинчи ретранслятор койбосок, уюлдук телефон, радио, телевидение кандайдыр бир чукул абал болуп кетсе иштебей калат деп. Анткени
2011 жылы екен, алар бір екі жұмақ өйтіп салған. Мұны білшет ақсылықтаршы. Аны шол уақытта мен мақұл деп, ақша бөл, 32 миллион сом бөл, бергенбіз екіншіні салды депші. Анан протоколды, ол іш жүзінде протоколды. Ошон бүрелер кішілік әжерін оңдау алып, анан кейін алпаршыпты да. Анан мен 22 мартта бардым ақсыға. Бай 18 мартта 2016 жылы Өзбекстан білесілер жаңағы посты қойып, 900 метр жерде пост қойып, текшерлер жүргізе баштап, анан еліміз шұрылдап, аяқтан артырды шақырықтар шығып, тура емес мағлұматтарда жетіп тұрды. Мен ошонда бардым. Шынына керегім көп учурда жетекчилер андай жерге барышпайт, элчи болгон жерге. Тартынышат, чочушат, эмне болуп кетет деп. А мен бардым. Барып, ошол депутаттар менен чогулуп, сүйлөшүп, активдер менен. Алардын баарына көргөзүп берип, анан чыксам, элдер турган экен, алар айтты, залга кирбейсиң, кирбейсиң, ушул жерге кесиң деп. Мен ошол жерге бардым, бир миңге жакын киши бар экен. Ошол жерге барып, элдин астына чыгып айтып бердим. Бардым депчи. Ал эми жана ушак сөздөрдү менин кээ бир атандаш ичи тар адамдар чыгарып жүрүшөт. Мен сыймыктан айта алам. Мен премьер-министр болуп турганда Өзбекстанда турган 19 ишкананы Кыргызстанга өткөзүп алгам. Мен 1 сантиметр эмес, 1 метр эмес, 1 сантиметр жерди берген эмесмин, бербейм. Мен тескерисинче Өзбекстан колдонуп ээлеп турган жерди алып кеттим. Мына ушул убакка чейин эч ким кол койгон эмес. Мен кол койуп ошону алдым. Алла Бакат орто токой суу сактагыч. Бул тарыхый документ, токтом турат. Жоопкерчилик мен алдым. Эгер эртеси күнү бирдеме чыгып кетсе ошонун эсепетинен. Эң биринчи мени күнөөлөмөк. Сариев премьер-министр туруп мынандай токтомду кол койсо ушунун эсепетинен могу жаңжал чыкты, муну күнөөгө тартыш керек. Төрт пансионатты Өзбекстандын алып баланска өткөзүп мамлекеттин балансын өткөзүп берди. Төрт пансионатты колдонуп келген 27 жылдан бери. Ошо 90 жылдан бери, 16 жылы, 26 жылдан бери колдонуп келген. Автобазаларды алдык, каналдарды алдык, 19 объектин алдык да, насостук станцияларды алдык. Биздин территорияда туруп насостук станцияларды алар, эксплуатацияга алар, кайтарчу. Эми ар бир калктын дагы чени болот да. Баягы улуу классиктин айткан сөзү бар. Калкты дейт, чындай айтсаң дейт, чын чыркырап чыга берет дейт. Биз ушул заманда жашап атабыз да. Мына массалык маалымат каражаттарына кээ бир атайын калкты айтып коюшат, жөн эле божомол кылып. Аны сотко да бере албайсың. Ушундай экен сөз уктук деп. А бирдеме болсо айтат, мен жазган жок, наалды жеди деп, жөн эле сөз уктук деп жазып койдум деп айтышат да. А эл окуп алды ишене берет экен. А алган турбайбы, жеген турбайбы, берген турбайбы дебечи. Эми бул деле ушул өнүгүү багытындагы кемчиликтер болуш керек. Баягы классик Лениндин айтуусу боюнча болезни роста. Детский болезни левизни деген бир чоң макаласы бар болчу, ошондо өткөн мезгилдерде бышып жеткенге чейин абдан чоң кемчиликтер кетет деп. Биз азыр өткөн мезгилде туруп атпайбызбы, ошонун кемчиликтери болуш керек. Мынакей ошол сиз жана 19 объекти жөнүндө айтып калдыңыз, ошол сөздүн убакта алынган нерселерди. Бүгүнкү күндө ошол объектилердин акыбалы жөнүндө билесизби? Же болбосо кээ бирөөлөрүн кайрап алды деген да кептер жүрүп атат да. Эгер ушундай болсо биз алдырып, алдатып жиберген жокпузбу? Орто токой суу сактагычын толук бизде ошондой ар бир кадам менен план түзгөнбүз. Ошонун негизинде азыр биздики толук алып, суунун ээси биз болуп калдык и жанагы ача турган ачкычы бизде. Бул абдан чоң биз үчүн аргумент. Ошондон кийин өзүңөр көрүп атасыңар, кошуналардын дагы бизге болгон мамилелери өзгөрдү. Жана Жалал абаддагы төрт насостук станция боюнча ал дагы биздин колубуздан, анткени айрзем 95% азыр деле 95% ошол Өзбекстан колдонот, 5-6-7% аны биз колдонобуз, бирок анын ачкычы бизде, алар бизден келип макулдашып турат да. Бул дагы биз үчүн чоң мындай колубуздагы баягы көзүрлөрдүн бири да.
Анткени, ошолорду көрүп туруп, кошуна мамлекет да өздөрүнүн позициясын өзгөртүп атат. Бул эң жакшы нерсе, анткени биз суунун башында турабыз, ылдыйкы кошуналар менен ынтымакта, алар менен бир сүйлөшүп, бир эрежеге жашаганыбыз туура болот. Анткени алар дагы өзүнүн элин багыш керек, дыйканчылык менен кылыш керек. Алар бизге жардам бериш керек, биз аларга жардам беришибиз керек. Мына бул Ысык көлдөгү пансионаттар жөнүндө ошол былтыр мурдагы жылы кичине бир туура эмес маалымат чыгып кетти. Биз аларга кайтарып беребиз деп, биз аларга кайтарып бербешибиз керек. Арендага инвестициялык келишим менен арендага берсек болот. Биз ушундайды Казакстан менен убагында 2006 жылы кылганбыз. Алардын пансионаттарын алып туруп, анан кийин мына силер жаңы пансионат саласыңар, биз силерге арендага беребиз, колдонуп мөөнөткөндөн кийин өткөзүп бересиңер, салыктын баарын төлөйсүңөр, бирок мондай шарттар кыласыңар депчи. Ошол эле жыл аромдо, ошол эле рахатты, ошол эле алтын кумду, золотые пески деген бар, ошол жерлерди сүйлөшүп, эгерде алар акча алып келип салып, жакшы отелдерди салабыз, элибизди алып келип ушул жакка ээ салдырабыз десе, келишимдин негизинде берсе болот. 20 жылга, 25 жылга берсе болот да, бирок салыктардын баарын төлөш керек. Ал мүлк биздики, жер биздики, жер салыгын төлөш керек, мүлк салыгын төлөш керек, анан кирешеден салыгын төлөш керек. Ошондой болсо экономика да өсөт, келип туристтердин саны да көбөйөт, ал туура. А бирок аларга өткөзүп беребиз, биз кайрып берип атабыз деген бул туура эмес. Дагы эле мен Чыңгыз Айтматовго кайрылгым келет да, мына бүгүнкү ушу кеп келгенде. Чыңгыз Айтматовдун бир айткан сөзү бар. Кудай таалам бергени менен тагдыр деген болот экен деп. Мына Кудай таалам бизге алтынды берди. Бирок биз бай өлкөлөрдүн катарына кирбей атабыз. Мен бул боюнча кумтөр маселеси боюнча. Эмне үчүн биздин алтындарга бай тоолорубуз бар? Ошол эле кумтөр бизди эмне үчүн байытып жибербейт? Эми кумтөр бир чыйкан да. Анткени эң башында ушул комиссиянын төрагасы болгон. Туура эмес чечилип калган бул 92 жылы башкы келишим кол коюлган. Ошондо туура эмес башталган, ошондон бери эле туура эмес башталып келатат. Ошондон бери эле муну саясатташтырып жиберди. Муну экономикалык көз караш менен карабай, саясаттык көз караш менен карап атат. Муну ар түрдүү күчтөр колдонуп жүрүшөт. Бирөө элдин кызыкчылыгы үчүн көтөрүп чыгат, а бирөө өз кызыкчылыгы үчүн көтөрүп чыгып атат. Муну пайдасын көрүп чечиш үчүн бир гана жолу бар. Эми өткөн өтүп кетти, аны кайрып келе албайбыз. Азыр чече турган маселе бул экономикалык маселе. Кантип биз ушул кумтөр кенинен Кыргызстанга пайданы көбүрөөк алабыз? Ошонун кирешесин кантип көрөбүз деген. Ал үчүн центр менен сүйлөшүү жүргүзүш керек. Сүйлөшүү жүргүзүш үчүн президент, өкмөт, жогорку кеңеш бир тилге келиш керек, бир позицияга келиш керек. Эгер үчөө бир позицияга келбесе, бирин бири күнөөлөп отура берет. Эгер бүгүн президент эрдик кылып чечем десе, эртең эле саясатчылар парламент чыгат, аны сындап чыгат, сатып жиберди, алып жиберди, берип салды депчи. Эгер өкмөт чечип койсо, дагы башкалары чыгат. Ошон үчүн мунун чечүү бир эле жолу бар да. Үч бийлик бутагы бир чечимге келип, ошол чечимди элге түшүндүрүп, анан кийин центр менен чечиш керек. Эгер биз муну чече албасак 2026 жылга чейин алардын иштөө убактысы бар. Алар ошол эле тартип менен иштей берет. Биз талаша беребиз ичибизден, алар ошол менен кете берет өздөрүнүкү менен. Биз аяктан азыр эмне алабыз? Биз 13% жалпы көлөмдөн салык алабыз. Анан 1% ысык көлгө берет, ошол менен 14 болот. $310,000 экологиялык төлөм бар. Калган салыктын баарынан бошотулган алар. Анткени 2009 жылкы келишимде ошондой деп жазылган. Жылына 12 миллион фиксированный дивиденд алабыз. Алар $300,000,000 көрсө дагы 12 гана миллион берет бизге. Анан биздин пайызыбыздагы азайып атат. Үлөшүбүз 32.75% болчу, азыр 27% болуп калды. Алар жыл сайын эмиссия кылып, анткени көпчүлүк эмиссияны биздикин жууп атат. Ошон үчүн бул маселени саясий нуктан экономикалык нукка өткөзүп, жакшы бир топ түзүп, баары келишип, анан ошол топко биз ишенебиз, ушуну чечкиле,
барыбыз тааныйбыз деп айтыш керек, ошондо гана чечилет да. А бул болсо маселе чечилбейт. Эми бул 92 жылкы окуя экен. 92 жыл. Жок, 92 жылдан бергі бүгінгі күн ушул окуя. Ушул болуп атат да. Ушул болуп. Мына бүгүн дагы бир нерсе ушул кендерди иштетүү маселеси да орчунда. Дагы эле чечилди. Башкала пункттордон башкасы деле жаңы багытта өзгөртүлдү сөз. Мисалы, ошонун негизинде жер-жерлерде Кытай маселеси да чыгып кетти. Эми ушундай маселелер кандай чечилиш керек сиздин оюңуз боюнча? Эми биз улагында акчабыз жок, инвестиция жок, технология жок деп келгенбиз. Ошон үчүн мажбур болгонбуз жана андай сырттан чоң-чоң компания, ийгилик компаниялар келип иштетсе депчи. Бирок акыркы убакта бизде гана эмес, дүйнөдө өзгөрүү болуп атат да. Ушуга байланыштуу мен азыр ойлойт элем, биз ушул кыргыз алтын мамлекеттик концернди бекемдеп, башкаруу системасын бекемдеп, атайын керек болсо мыйзамга алып, ушул кыргыз алтын концерни боюнча. Андан кийин мындан аркы биздин алтын кен байлыктарыбызды ошол мамлекеттик кыргыз алтын концерни иштетсе деген чечимге келишибиз керек. Ал бир учурда толук өз ээ болушу мүмкүн. Бир убакта мүмкүн бир 30%, 50% инвестор алып келиши мүмкүн. Бирок ал жерде профессионалдуу жакшы команда болуш керек. Алардын айлыктары өтө жогору болуш керек. Кызыктыргандай болупчу. Андан кийин аякка парламент кийлигишпеш керек чарбалык иштергечи. Биз аларга ушундай эркиндик беришибиз керек. Ачык, таза иштейсине. Эгер ошондой турган болсок, азыр биздин кубатыбыз бар. Ошол эле мына кумтөрдө иштеген, алтын кенде иштеген, мына бозумчакта иштеген кыргыз балдарыбыз бар, жигиттерибиз бар. Абдан жогорку деңгээлде менеджер болуп, технолог болуп, инженер болуп, эколог болуп калышты. Мына ошол жактан бир команда түзүп, кыргыз алтында берсек, мына кендерди дагы биздин кендерибиз көп. Мына Чаарат, чоң Чаарат, кичи Чаарат бар. Чаарат деген компания бар, ал жерде 400 тоннага чейин алтын бар. Тоголок алтын кени турат. Ошол ошон кендерибиз биздики бар. Ушулардын баарын тең биз ошол кыргыз алтынга берсек болот. Бирок алга бергенден кийин жанагынтип эле тайке жээнди киргизем, анан кийин сен мага бир заказ бергиле, менин компаниям кирсин деген ушулардын баарын жоголтуш керек. Ушундай катуу көзөмөлгө алып, мүмкүн президенттин астында кылыш керек. Эми ал мага бирөө айтышы мүмкүн, эми президент чагып алыш керек. Айлабыз жок ошонун астында кой. Эч кимди тийгизбей тургандай болуп атат. Таза иштеген компания болсо биз көп чыгуучудан кетебиз. Эми берилип кеткен баягы кендерди аларды көзөмөлгө алыш керек, алар иштетиш керек. Ал эми жаңы бериле турган же иштетилбей турган нерселерди кыргыз алтында ушул мамлекеттик 100% мамлекеттик компания кылып туруп иштетишибиз керек. Мен ушундай эле жолду, мына ушундай эле механизмди мына Агропрод корпорация өткөндө президент келгенде да айтты. Ушу Агропрод корпорацияны кайра жандандырып, анан кийин айыл чарба продукциясын экспорттоого тапшырма коюп, ушул корпорацияны кайра түзүшүбүз керек. Анткени биз айыл дыйкандарга жардам беришибиз керек алардын продукциясын сатканга. Жеке менчик да кете берсин. Бирок ушул мамлекеттик айыл корпорациясын кайра жандандырып, түзүп, ага каражат бөлүп берип, анан кийин анандай логистикалык борборлорду, холодильниктерди ар кайсы жерге салып, ошондо дыйкандардын продукциясын сатып алып, ошол жерге сактап, анан кийин сыртка чыгарып бир гана тапшырма коюш керек, ошолорду сатып аласың да, анан кийин экспорттойсуң депчи. Экспорттук тартип киргизишибиз керек да. Үчүнчүсү мына жол салуу боюнча. Жол салуу боюнча биз дагы көп нерсени үйрөндүк. Азыр жакшы компанияларыбыз бар. Транспорт министринин астында дагы бир нече плооттор бар, дептер бар. Бирок ушулардын баардыгын тең бир чоң мамлекеттик концерн түзүп жол салуу боюнча деп. Өзүбүз салсак 2 эсе, 3 эсе арзан салабыз. Анан кийин жанагындай эл аралык финансылык институттар менен дагы сүйлөшөт элек да. Акчаңарды берсеңер, мына бизге бергиле,
Бұлар 1,5 миллион долларға салабыз деп атады. А біз болса мына 700 мың, 800 мың долларға салабыз 1 километр. Екі есе көп салабыз деп. Мысалы мына, білесіңдер, мына уағында шу балық шығарымды жолын артырды, ұшақтар таратты. Бірақ бүгінгі күнде барлығы таныды. Ең арзан, ең сапатты салынып атқан жол шол балық шығарымды жол. 1 километр жолы 749 мың доллар. Башка бардық салынатқан жолдар, ошан ішінде тияқты 4 сапты, даже 2 сапты жолдар 1,5 миллиондан ылдайы жоқ. 2 есе арзан салынады. Анткени не үшін? Біз тендерді таза өткөзіп, ұшыл жерде ешкім үстөндік қылған емес, біз таза өткөзіп, бір жақсы компанияны таңдап, арзан таңдап алғанбыз, сапатын текшеріп отырады. Шын ол мөлшерді ұзартып отырады енді. Тездетіп қойса болады еле, бірақ қаражат тартышып болады ұқсайды үкімет жағынан. Бірақ ал бүткеннен кейін бары бір зыңғиған соңғы жол болып қалды. Мына біз шындай жолменен жылбассақ қазір, бұл жаңағы біздегі көрініп атқан, жер жерлерде шығып атқан көріністердің екі себебі бар да. Бірінші себебі мағлұматтың тура жетпегені, түсіндіру істерінің жүрмегені. Ошо ичинде жергиликтүү бийликтин начар иштегени, аким губернатордон иш кылбаганы, укук коргоо органдарынын алдын ала иштерди билбегени. Экинчиси бул кандайдыр бир топтордун кызыкчылыгы. Анткени ар бир чатактын жанында сөзсүз түрдө бир кызыктар топтор бар. Ошого жамынып алышат. Мен муну ошол өкмөттө иштеп жүргөндө өзүм көз менен көрүп, көптөрүн тыйгам. Барып, тоқтатқан ұшыл жерлерді бар, андай болмайды деп үшін. Нашындағынан кейін мұйзам іштеш керек та, біз индустриал климатты көтерішуіз керек, егер де біз мамлекетті өстіре өстесек, бізде бар бар, мұйзамдардың бары жақшы. Бір күнна талап қойыш керек. Білімді балдар ұста бар азыр. Ері жақшы іштей тұрған компаниялар да бар. Мұндайында орто кен байлықтарды біз қорқпай тұрып, өзіміздің ішкі атуылдарымызға беріш керек. Мысалы, Салымбековқа. Енді үшін бере алмаймыз, бір жақсы алтындың генін берсін. Іші талын тұтатыш керек та. Мына ошол іштетсін, ошол жерден түшкен алтынға пайдаға ал завод фабрика салсын. Аяқ шаруасын өндірсін, жақсы стадиондарды салсын. Енді үшін бермейміз. Енді үшін ішіміз тарып отыра береді. Мына ұшық ұшығын балдар бар. Мына азыр түштікті араванда салды, чоң семен заводын салды. Жеке ішкер салды, Аратбаев деген депутат болып жүр. Енді үшін аға бөлбейіз бір чоң кенде. Мына ош пиримдеп мен Перимовтадағы бардым, чоң алайдағы. Қырғызстандағы ең жақсы іштетіліп атқан көмірген ұшылардың, бүт технологияны сақтады. Тіміне, чет мәмілгеттің компаниясында іштетші. Тап тазағыны, барлығын толығалы. Емін үшін біз аларға бермейміз. Келіп де шоны қырғыз көмірдің башысап келіп, қойып-қойылы. Мен баяғы өкіметті іштеп кеттім, кеткенден кейін көп нәрсені анайыз қылдым да. Азы мен ұшыл тияныққа келіп отырамды. Ап келіп, қойыш келіп ұшыл. Жашыға келіп қалды, бір 60-та мүмкін ашып қойды. Бір 5 жыл, 10 жыл да іштеп береді. Бірақ адамдан шоң тәжірибесі бар, таза іштеп береді. Ошоға ұқшыған адамдарға бер сөз керек, біз Қаракешенде іштеп кетеді. Мен Қаракеше барғанда, премьер болып тұрғанда, ұйладым, айттым, көзден жашаға тұрғандай қылып отырсыңдар. Жеті компания бар екен, варвардық жолменен қасып отырсыңдар. Ішіне уақыт жетпей қалды да. Сіз жаңағы мәселелерге аябай жақсы тоқталдыңыз да, негізі өзіңізден де өндірушілер шығыш керек деген сөзге тоқталдыңыз да. Анан мен осы кадровый мәселелерге тоқталып келгенде, бұл кадровый мәселе сіз де үлкен кадрсыз. Себеп дегенде сіздің жасыңыздағы ошол кадрлық мемлекет толық жауап береді да. Анан анысы қандай ушул анан дагы бир нерсе ушул кадр менен улай эле система. Бүгүнкү күндө системаны айтып келебиз, бирок системаны ким бийликке келсе ошол өзүнө карап түзүп алган жокпу?
кийин системаны өзгөрткөндө деле кийин бийликибиз алда өзүнө карата өзгөртө албайбы. Мисалы, мынакей парламентте системалуу түрдө өзгөрдү дедик. Бирок бүгүнкү күндө парламент иштеп жеткен жок да. Кандай билесиз? Эми биз парламенттик башкаруу системасына өтсөк, ушул көп нерсе өзүнүн ордуна туруп калат деп жаңылышкан экенбиз да. Парламенттик башкаруу системасына өтүш үчүн бизде биринчиден партиялык институттар болуш керек экен. Партиялык институттар келип парламенттик институтту түзүш керек, түзөт. Бизде мына карасаңар классикалык партия түшүнүгү жок. Партиялык тажрыйба жок. Партиялык демократия жок. Партиялык маданият жок. Бизде кыргыздагы жазылбаган мыйзамдар күчтүү болчу. Партиялык иштерде дагы жазылбаган мыйзамдар бар. Мисалы, батыш партияларында эгерде шайлоого жеңилип калса, ал лидерден кетет. Бизде тилекке каршы андай жок. Ошого окшогондой жазылбаган мыйзамдар бар да. Анан кийин партиялык централизм жок. Андан аткарбай жатпайбы. Мына бүгүн партиялар келди, фракциясы өзүнчө, полициясы өзүнчө болот. Алар биз болду, биз келип алдык, депутат болдук, эми силер өзүңөрчө жашай бериңер, биз өзүбүзчө жашайбыз дейт. Андай болбойт да. Ошон үчүн партиялык институттар жок болгон үчүн парламенттик институттар да жок болуп атат. Парламенттик институттар жок болуп атат да. Парламенттин жыйындары көп учурда комитеттин жыйынынын принципинде өтөт. Мен муну дайым эле айтып келем. Эң чоң талкуулар, талаштар мыйзамдын долбоорлорун оңдоо түзөтүү ошол комитеттерде болот, анткени ал жерде адистер отурат. А фракциялар ушуну багытын колдойбузбу же колдобойбузбу? Колдобой турган болсок кайсыл аргументтерибиз бар? Колдой турган болсок кайсыл аргументтерибиз бар деп айтып туруш керек. Анан мыйзам келгенде докладчик болуш керек, анан кийин комитеттин позициясы болуш керек, анан кийин фракциялардын башчылары сүйлөш керек. Биз бул мыйзамды колдойбуз же колдобойбуз? Колдойбуз мынабу принцип менен, колдобойбуз мынабу принцип менен деп. Болду. Ошентип өтүп кетиш керек да, ошондо мыйзамдар да сапаттуу өтөт. Анткени негизги комитетте болот. Анан экинчиден жогорку кеңештин дагы иштери жигердүү болуп, жыйынтыктуу болот да. Анан ал жерде мен ойлойм, муну биз дайым эле айтып келгенбиз, мен депутат болуп жүргөндө айткам. Чоң бир эксперттик институт түзүлүш керек. Мыйзамдарды экспертиза кыла турган. Ошондой жок болуп атпайбы? Мына чик мыйзамдар өтүп кетет. Бирин бирине ишенип калышат, а фильтр кое турган бир эксперт күчтүү институт болуш керек. Ошого фильтр коюш керек. Бул мыйзам мынага каршы келет экен, эл аралык бул нормаларга каршы келет экен депчи. Эгер андай болбой турган болсо жана да чийки мыйзамдар өтө берет да. Анан экинчиден бул багытта чынын айтыш керек, биз парламенттик башкаруу системасына мүмкүнчүлүк эртелеп келип алдык. Эртелеп келип алдык да. Анткени биринчиден экономикасы күчтүү болуп өнүккөндөн кийин, элдин турмушу көтөрүлгөндөн кийин, эл баягы өзү тоюп калгандан кийин эми эркиндикти талап кыла баштайт да. А биз эркиндикти астыга таштап, тое турган өзүбүз ачка болуп атабыз да. Ошонун кесепетинен жанагы башаламандык болуп атат. Түшүнүктөр болуп атат, анткени ачка киши келип алды эле мен бирдемени жулам деп эле жатат да, тоюмунан киши келбей жатат да. Азыр эмне системанын социалдык маселе жогору болуп кетет ага система. Ооба, социалдык, күнүмдүк турмуштук, тиричилик, пендечилик маселелери өйдө кетип калып атат да. Эми каяка алыс барыштын кереги жок да. Мына парламент ушул элибиздин күзгүсү болуп атпайбы. Парламент кандай депутаттар отурат, кайсы кызыкчылар менен отурат, кайсы топтор отурат? Алардын дайындаган өкмөт мүчөлөрү кайсы кызыкчылыкта турат, ушул көрүнө эле калып атпайбы. Бир сөз менен айта аласызбы, бул шайлоо коррупция болуп калды дегенде? Биз шайлоону буздук, абдан буздук, элибизди да буздук. Эл күнөөлүү эмес, ошол саясатчылар күнөөлүү. Эми мына саясат деп калдык. Мына бүгүнкү күнү Талгарбеков, Асанов, Кадыровтор ошо боштондукка чыкты. Алар жөнүндө айтпасак деле түшүнүктүү болду. Булар саясий куугунтук болду. Бүгүн кайра опровержение берди го, чыккан жок деп. Чыккан жок деппи? Бирок чыкты деген кептер кетти да, чыгат экен деп. Анан негизи Текебаевдин камалышына кандай баа бересиз?
Мен мына өкө менен чогуу жүргөсүз. Атамбаевдин сотунда барып көбө катары сүйлөдүм. Мен жөнүндө барып сүйлөгөн жок, мен кагаз менен бардым, документ менен бардым. Ошол убактылуу өкмөттүн бардык мүчөлөрү кол коюлган күнү менен кайсы күндө кабыл алган документтерди бардым. Ошол 13 майда биз атайын чечим кабыл алып, ошол жерде отуруп убактылуу өкмөттүн чукул жыйыны болгон, ошол жерде отуруп мынабу документтер болгон, бул саатта болгон деп айтып бердим да. Анан ошону мынакей далил катары берип атам. Башкасын мен айта албайм, бирок ошол саат, ошол күн мына мен ушул документтерди атка мен ким болчумун, ошо акча чечилген мына деп алып барып тиркеп бердим да. Тилекке каршы буйрутма болгон. Сот аны эске алган жок. Өкүм чыгарып атканда. Бул саясий боек болду деп мен кийин айттым. Ошол Текебаевди кармалганда да айткам, анын камаштын кереги жок болчу, аны өзү келип отурат. Аны алып барып камап, шоо кылып, аны кыйнап, коркутуп, сындырам деди. Текебаевдин мүнөзүн мен билем. Ал канчалык сындырам десең, ошончолук курчуп турган жигит. Менден улуураак, билем, биз чоо басып жүрдүк. Ага тескерисинче келип айтып түшүндүрсөм, бирдеменен ушундай, ушундай бар эле, ушундай жүйөлөр бар, ушуну колдоп койчу десең, ал ошого көнөт. Бирок эч качан ал күчкө көнгөн эмес. Ал тескерисинче күч колдонгон сөзүн күчүн көрсөтөт да. Мен аягына чейин күрөшөм дейм. Бул саясий боек болуп калды да, анткени соттолгон күнөөсү далили жок болуп калды. Далили жок болуп калды. Бирок соттун жогорку кеңеш, жогорку сотко чейин чечими чыгып кетти. Мына биз сурабайм деп койду. Кандайдыр бир кыйын акыбалда калып калды да. Бийликте да, бүгүнкү бийликте, элде да ушул чыксын деп атат. Бирок жөнүндө чыгарып кое албайт да, эч ким мыйзамды буза албайт да. Эртең эле президент чечип койсо анын атаандаштары чыгат. Эгер сот чечип койсо, сот эмес, прокуратура дагы бирдеме кылып койсо анын атаандаштары чыгат. Муну мыйзам жолун издеш керек деп атышат да. Биринчиси мына бизге ал болбосо да, экинчиси жаңы жагдайлар менен карап чыгыш керек. Жаңы жагдайлар менен сөзсүз түрдө бул карап чыгыш керек да. Эми биздин убактыбыз да тар, бирок ошондо да мен акыркы суроону берип калышым керек. Негизи баарынан сөзгө калган жаман. Мына канчалык акчалуу болсун, миллионер болсун, мына биз ошонун эле тегерегинде качып кеткен президенттерибизди. Же болбосо бүгүнкү жүргөн экс президент жөнүндө деле кеп кылсак, кандай болгон күндө да булар сөзгө калды. Эми ал сөздү кандай каражат болбосун алар кетире албайт да. Бүгүнкү күндө экс президент Атамбаевдин акыбалын кандай ойлойсуз? Эми биринчиден азыр берген баа бул ачык объективдүү болбойт. Анткени азыр берилип аткан жактагандар дагы, сынагандар дагы эмоциянын негизинде өз аркылуу өткөзүп таарынычтын негизинде же кандайдыр бир кызыкчылыктын негизинде айтылып атат да. Бул бара бара убакыт өткөндөн кийин тарых баарын өзүнүн ордуна коет. Эгерде мен туура жактарын эсептеп берсем, 11-ci жылы шайланып келгенде абдан кыйын убакта келди. Муну баары моюнуна алыш керек. Парламенттагы оппозиция утуп келип, ал дагы абдан кыйын болуп турган убакыт болчу парламентте дагы. Элдин баары баягы революциядан кийин бул жанагы чоң океанда деңиздеги толкундай экен да, толкун болуп жууп атпайбы, ошентип жууп кетти да. Анан кийин деңизде деле толкун болгондон кийин кайра өзүнө келиш үчүн убакыт керек да, минтип отургандан кийин келет да. Элибиз дагы ушинтип отургандан кийин 13-ci жылдын аягында гана кичине өзүнө келди. Бирок ошол убактардагы оорчулуктун баарын көтөрдү. Көтөрдү, айтыш керек да, анычынчы. Мында чечкиндүү иштерге да барды. Чечкиндүү иштерге да барды.
елдин астына чыгып жоопкерчиликти алып, ушун мен мураскер кылып калтырып кетем деп дагы ушул мүмкүнчүлүктү алды. Бирок бир жерден чоң жаңылды. Ушул бийликтен кетип атып, ушул мен көргөзгөн адам келди. Менин бийликтеги таасирим сөзүм кала берет күчтүү болот. Мен маселелерге кийлигишип турам деген өзүнүн ички ишеними бар экен. Ушул бул чоң ката. Эгерде ушундай болбогондо мүмкүн бүгүн акыбал таптакыр башкача болмок. Башкача болмок да. Тилекке каршы ушул шайлоо убагында айткан сөздөрү, анан шайлоодон кийин айткан сөздөрү таптакыр башкача болуп калды. Башкача болуп калды. Мунун себеби ушул өзүнүн ички түшүнүгү жаңылышы. Анткени президент эл шайлайт, ал бир адам шайлабайт. Ооба, Атамбаев күчтүү болуп турду, аны укту, сыйлады, алда түрткү берди. Бирок президентти эл таразыга салып өзү шайлады. Президент шайлангандан кийин анан элдин добушун алгандан кийин элдин милдетин алды. Жоопкерчиликти алды. Ал жетилеме боло албайт. Табиятында боло албайт. Жетилеме боло турган болсо, анда эртең эле баягы Акаевка, Бакиев койгон күнү ага да койулат. Сен жетилемесиң. Андан арты кыска мөөнөттүн ичинде жаман бүтмөк. Табият ушундай бийликти. Адам өзү чечиш керек. Бул бир. Экинчиси мамлекеттин башында турган, туруп кеткен адам ички таанышын ката билиш керек. Тилекке каршы ушул экс-президент ушул ички таанышын ката алган жок. Ката албай калды да. Канчалык кыйын болбосо да, тилин тиштесе да катыш керек болчу. Мен муну ушундай убакыт болуп калганда дайыма кыргыздын нукура бир салтына салам да. Балаң үйлөнүп үйгө келин келгенде бул кандай гана кайнына кайната болбосун жакпаса дагы тилин тиштеп көтөрөт. Анткени балаң үчүн көтөрөсүң, болочок үй бүлө үчүн көтөрөсүң, келечектеги неберелериң үчүн көтөрөсүң. Анан убакыт өткөндөн кийин баары өз ордуна туруп калат. Эгер ошондой бир эмоция калтырып кайнене же кайната туура эмес айтып койсо, ал үй бүлө урап кете атпайбы? Ал келген кыздын дагы, келиндин дагы тагдыры сынат, өзүңдүн балаңдын да тагдыры сынат. Ачуу бирок чыдай турган нерсе да. Буга чыдаса болмок да. Анан убакыт баарын өзүнүн ордуна коюп коймок. Кайра келмек. Но тагдыр ушундай экен, табият ушундай экен. Рахмат, Темир Эргенбаевич. Мынакей сиз менен биз ушул бизди көрүп отурган көрүүчүлөргө кеп куруп бердик, кеп салып бердик. Ал эми биздин көрсөтүүбүз кеп келгенде болду. Сизге чоң рахмат. Урматтуу көрөрмандар, сиздер кеп келгенде көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Аны алып барган мен Кутумедин Базаркулов болдум. Саламатта калыңыздар. We'll be right back.